Молодец, Багыш балбан. Папаңда карышкыр жок окшойт экен эле. Карышкырың кут болсун, же ак бара, же таш жайнар. Багыш балбан, бери чыгып калыңыз. Алтын курдун ээси Багыш балбан. Чыгарабыз. Карышкырга таштаган палбан жерге чыга албай калат аксакалдардын алдына. Келип микрофондон Нургазынын балдарына каалоо тилегин айтып кетет. Молодец, Багыш балбан. Ой, эй, тилин эле ашырып койдуңар го, эй. Максат, эй, Багыштын жүрөгүн түшүрүп коесуң го, эй, карышкыр. Карышкыр каргымаган белең, Багыш мурун? Оозу чачылып кетпесин, Багыш. Этият кыл, наркы лаңлан жака каратып кой, биз жака каратпай. Молодец, балбан, ооматыңы берсин. Ар дайым атың дүңгүрөп, Кыргызстандын палбандарынан болуп жүрө бер. Мына ушу каалоо айтып койсун. Нургазы, сага рахмат.